Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Менин аты жөнүм Эгемберди Кудайберди. Бул жака келинчегим биринчи келген. Мен чоң ыраазычылыгымды билдирем биздин наставники Мимоза Маткеримовага, Нойжеге. Чоң рахмат сизге, эже. Аябай ыраазы сиздин наставник жардамыңызга. Андан кийин мен өзүм ушул эмеге, даражага алып келди. Өзүм келинчегиме чоң ыраазычылык билдирем. Постоянно колдоп, постоянно биринчи очередте мен коюп, жакшы азыр эмеге чыгып атам. Эмне дейм, башында мен, азыр айтып атпадыларбы, күйөөлөрү каршы бар депчи, мен аябай каршы болчумун. Чындыгында ошо Орифлейм мен үчүн биринчи душман дечи. Андан кийин ошо келдим, келинчегим айтты: «Бир жолу угуп кетиңиз». Келдим, ушул эжеден бир аз маалымат алдым, андан бир аз алдым. Ошо бир аз деле болсо, ошол мага жакшынакай уже түшүнүк болду. Алыстан эле туруп алып, сразу жаман жаман деш бул мүмкүн эмес экен. Келиш керек, офиске келип туруп, аябай чоң офис экен, мындай карап, өзүңүздөр билесиздер, Москвада 1 метр квадрат жер арендасы кандай турат. Ошону ойлоп туруп айттым: ушул офис бекерден эле турбаса керек, чоң здание. Анан ошо кирип, ошондо ишенип иштеп кеттик. Мен до сих пор азыр стройкада иштейм. Жана менин сүрөттөрүм көрүнүп турду силерге. Жарымысы стройкада, жарымысы кечээ Хорватияда салып келдик. Хорватияга да жөнөгөндө мен вообще ишенген болчу эмесмин. Даже условиям аткарылып бүттү, мен ишенген эмесмин. Мен аэропортко даже барып ишенген жокмун. Барып туруп, колума эмени алдык, паспортду алдык, виза басылган, даже ишенген эмесмин. Мен какой то может быть, аэропортко жеткенде бизден акча доолайт депчи, сурайт деп вообще ишенген эмеспиз. Барып келдик, бесплатно 4 күнгө эс алып келдик, вообще сонун. Андан кийин биздин дагы ошончолук желание жгучий болуп, эме болуп калдык, иштей турган болуп калдык. Азыр скоро эме кылабыз го, стройка бүт баардыгын таштайбыз, келип отурабыз офиске. Анан ошо эме, иштешке желание жакшы. Кимде ким желаниясы болсо иштешке, ушу менин келинчегим да иштейт да. Күнү түнү үйдө эме жок да, тыным жок. Мен даже көрбөй деле калгандай болуп калгамчы. Телефон тынбайт, постоянно зарядда, мына жак, бул жак командасы менен турат. Ага деле көнүп калдык. Анан эмеге жанагы айтып кетем ки, жанагы күйөөлөр каршы болгонго, келиңиздер, угуңуздар, байкелер, достор, укалар, келиңиздер, угуп кетиңиздер, көрбөй туруп жаман дебеңиздер эменичи. Эгер Орифлеймге чейинки аялың кандай эле, ошолордун кичине айтып. Орифлеймге чейин мен келгем, мен баардык жумушта иштегем, мен ресторанда да иштедим. Мирана. Карай. Иштебей үйдө отурганда кандай? Мен Москвада үйлөнгөнмүн, биз турмушту Москвада курдук. Мен өзү уже турмуш кургандан кийин мен өзүм айтканмын: вообще иштебейсиң, үйдө турасың, мен өзүм багам, өзүм карайм деп. 2 жыл үйдө жатты. Андан кийин уже үйдө жаткандан кийин билесиздер, төртүп ал. Уборка кылса, ошо эки комнатанын жарым саатта бүтөт, ошону менен целый день бүтүп отурат да. Ошо издеп, сайттан карап табып, чыкканда көрүп келди. Ошо айтам го, мен вообще каршы болчумун. Ушинтип иштеп кеттик. Бара бара ошо Орифлейм, чындыгында Орифлеймге келгенге биз ыраазыбыз. Тарбия алып атабыз, бул эже айтмакчы, жакшы жакшы тарбия алып атабыз. Мен өзүм биринчи каршы болгон, аябай өзүмө эме кылам. Ошол убакта келип отуруп кетип иштегенде, азыр биз вообще уровенибиз чоң болчу. Мен азыр ушул окуяны постоянно айтып кетем да, любой жерге барсам, ошо школада да айтам, азыр да айтып келейин сиздерге. Чындык, на самом деле болгон окуя да. Мисалы, бир кыз турмушка чыгат да, эме кылат. Кайненеси аябай жаман көрөт, кандай эле эме кылса да, кайненеси жаман көрөт. Ойлонуп көрөт, айтат: ушу кайненемди өлтүрсөмбү дейт да. Өлтүрсөм дейт да, анан аштасыга барат, аштасы аптекада иштешкен, аштасыга барат, айтат: ашта дейт, ушу кайненемди өлтүрөм дейт, ушуга бир таблетка бериңиз дейт, бирок билбесин эч ким дейт, күйөөм да, кайнатам да, башка башка туугандар вообще билбесин дейт. Андан кийин аштасы ойлонуп отуруп айтат: «Макул, — дейт, — берем, — дейт, — бирок, — дейт, — сен да бир условияда ошону аткарасың, — дейт. — Таблетканы берем, — дейт, — бир ай эместен артынан ухаживать кыласың, жакшы ухаживать кыласың, жакшы деп айтып түшүндүрөсүң, эмне десе аткарасың, ошону аткарасың», — дегенден кийин жанагы келин ыраазы болот, «Макул», — дейт. Жана таблетканы алат, барат. Барып кайненесиге бере баштагандан баштап жакшы ухаживать кылат, жакшы отношение кылат. Жакшы отношение кылгандан кийин күндөр өтүп, бир күнү айтат, кайненеси айтат, ойлонуп көрүп айтат: «Ушу менин келинчегим менин өзүмдүн кызымдай болуп калды го. Ушуга мен жакшы отношение кылсам болмок, мен ушуга жаман күн көрсөтүп атам», — дейт да. Ошо жакшы болуп калат кайненесичи, жакшы күндөрдү көрүп калат. Анан келин да ойлонот: «Бул кайненем жакшы да адам экен, мен муну жаман кылып, өзүм жаман кылган экенмин да, ушуга эме кылып турмун», — деп кайра аштасына жүгүрүп барып айтат: «Ашта, — дейт, — мен, — дейт, — көрсө өзүм жаман экенмин, көрсө өзүм жаман экенмин, бирок кайненемди кайра өлүмдөн куткара алдым». Анан аштасы айтат: «Ошол убакта мен сага берген таблеткам витамин болчу, ошо витамин болчу, ошо витаминди колдонуп бүт баарыңар таасир этти», — дейт. Ошого берместен көбүрөөк ичиңиздер. Чоң рахмат, чоң рахмат. Биз кимде ким келсеңиздер, командага кошулуңуздар, хоть любой эмеге биз даярбыз жардам беришке. Биз билгенибизди силерге жеткиребиз, билбегенибизди жогорудан алабыз. Чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Анда эмесе биздин улуу урматтуу.